Адам төрөлгөндөн баштап ченөөлөр менен байланыш. Биз муну менен күндө жолугабыз. Бой жана салмак, кан басым жана дене табын, тамак ашты ченейбиз. Суу, газ, электр энергия төлөмдөрүн эсептейбиз. Мунун баары метрология бар үчүн ишке ашат. Стандартташтыруу, тастыктоо жана метрология өлкөнүн экономикасында бирден бир маанилүү тармактардын бири жана өндүрүш тармагын жандандырууга багытталган. Өз мекенибиздин товарларынын ички жана тышкы базарларда эффективдүү алып чыгуу, эл аралык соода сатыкта тоскоолдуктарды жок кылуу багытында иштейт. 1927 жылы Фрунзе шаарында Кыргыз АССРнын Чендердин жана Таразалардын Семипалатинск палатасынын бөлүмү ачылган. Кыргыз стандарт негизделген күндөн баштап бир кылымга тете, узак жана татаал жол басып өттү. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк жылдарында Кыргыз стандарт көп өзгөрүүлөргө жана кайра түзүүлөргө кабылды. Бүгүнкү күндө Кыргыз стандарт бул техникалык базасы жана тармакталган уюмдары бар. Жогорку квалификациялуу адистердин жамааты өз ичинде төмөнкүлөрдү камтыйт. Заманбап эталондук базасы бар Кыргыз стандарттын борбордук аппараты, облустарда 10 аймактык бөлүмдөрү, адистикти жогорулатуу жана кадрларды кесиптик кайра даярдоо борбору. Азыркы күндө Кыргызстанда эң жогорку тактыкка ээ 7 улуттук эталон Кыргыз стандартта жайгашкан. Эталон мамлекеттик органдар тарабынан ченөөнүн бирдиктүүлүгүн камсыз кылуу үчүн таанылган эң жогорку метрологиялык касиетке ээ болгон ченөө каражаты. Кыргыз стандарттын негизги ишмердүүлүгү төмөнкүгө багытталган. Улуттук стандарттарды иштеп чыгуу жана таркатуу, Кыргыз Республикасындагы ченөөлөрдүн тууралыгын жана аныктыгын камсыз кылуу жана аларды эл аралык деңгээлге таанытуу, азыктарды сыноо, шайкештик декларацияларын сертификациялоо жана каттоо, ааламдашуу шартында жана суроо талаптын жогорулашына байланыштуу Кыргыз стандарт сапатты камсыз кылуу жана азыктын атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүн, анын коопсуздугун, эл аралык стандарттарга шайкештик маселелерин чечет. Кыргыз стандарттын эталондук лабораториялары эл аралык немецтик DAX уюмунан кайрадан аккредитациядан ийгиликтүү өтүп, сертификаттарын жаңыртты. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин колдоосу менен республикалык бюджеттин эсебинен 11 миллиондон ашык сомго заманбап эталондук жабдуулар, коопсуз шаар долбоорунун алкагында фото жана видео аныктоолорду текшерүү үчүн сатылып алынды. Кыргыз стандарт бардык аныктоочу камералардын тууралыгын жана тактыгын камсыз кылат. Азыркы күндө Кыргыз стандарт улуттук азыктардын түрлөрүнө, курутка, кымызга, каймакка, шоро максымга, бозого, топоздун этине жана башкаларга мамлекет аралык стандарттарды биринчи жолу иштеп чыгууда. Мындай стандарттарды кабыл алуу атамекендик азыктарды ЕАЭК жана КМШ өлкөлөрүнүн базарларына алып чыгууга мүмкүнчүлүк берет. В этом году Кыргызстандарт отмечает свой 95-летний. Быйыл Кыргызстандарт өзүнүн 95 жылдык мааракесин белгилеп жатат. Кыргыз Республикасынын улуттук стандартизация жана метрология системасы түзүлгөн күндөн тартып, техникалык регламенттик стандарттардын улуттук фонду 27 миңге жакын эл аралык регионалдык улуттук стандарттарды өз ичине камтыйт. Евразиялык экономикалык комиссиянын ишмердүүлүгүнүн алкагында Кыргыз Республикасы биринчи жолу мамлекет аралык ГОСТун стандарттарын иштеп чыгууга катышып жатат. Бүгүнкү күндө 24 стандарттан мамлекеттик аралык ГОСТон 3 стандарттарынын долбоорлору иштелип чыгып, АЭС МГСтин автоматтык маалымат системасына макулдашуу үчүн киргизилген. Автоматизированная информационная системе АЭС МГС. Конструкторлордун бир дагы иши адис сыноочунун чечими жок жарык көрбөйт. Бардык ченөө аспаптары, жөнөкөй соода таразасынан тартып, медициналык жабдуулар метрологдун колунан өтүшү керек. Кыргызстанда жогорку квалификациялуу адистердин тобу иштейт. Алар бар үчүн иш эң жогорку деңгээлде аткарылат. Адистер улуттук метрологиялык институттардын жана эл аралык таанымал Германиянын, Турциянын, Таиланддын, Кытайдын, Түштүк Кореянын, Грециянын лабораторияларынын базасында калибровка системасында иштөөгө окутулган. Германиянын физика-техникалык PTP институту техникалык жана каржылык жактан чоң колдоо көрсөтүп турат. Кыргыз стандарт PTP менен бирге метрология, шайкештикти баалоо жана аккредитация багытында биздин республиканын мекемелерине көп сандаган адистерди даярдап окутат. Демилге жаратуу жана өндүрүштүн менеджментинин сапатын жакшыртуу максатында жыл сайын атамекендик өндүрүүчүлөр арасында Кыргыз Республикасынын сапат боюнча сыйлыгын изденип алууга конкурс өткөрүлөт.
Ошондой эле 2 жылда бир Кыргыз стандарттын жетекчилиги жана ата мекендик өндүрүүчүлөр КМШ өлкөлөрүнүн сапат боюнча сынагына катышып турушат. Бүгүнкү күндө Кыргыз стандарт төмөнкү мамлекеттик кызматтарды сунуштайт. Ченөө каражаттарын калибровкалоо, ченөө каражаттарын текшерүү, метрологиялык иштер жана кызматтар, өлчөө каражаттарын Кыргыз Республикасынын мамлекеттик реестрине каттоо, стандарттарды текшерүү, ченемдердин интернет дүкөнү, азыктарды жана кызматтарды сертификациялоо, шайкештик декларацияларын каттоо, азыктарды сыноо, азыктарды халал сертификациялоо, квалификацияны көтөрүү курстары, бардык иштер жана кызматтар улуттук, ошондой эле эл аралык стандарттардын талабына ылайык жүргүзүлөт. Тамак аш жана айыл чарба азыктарын сыноо лабораториясы. Тамактанууда биз тамак аш азыктарынын коопсуздугу жана сапатына ишенимдүү болушубуз керек. Тамак аш азыктарын сыноо лабораториясы заманбап жабдууларына таянып жүргүзүлүп жаткан сыноолордун сапатына кепилдик берет. Мунайзат жана куюучу май азыктарын сыноо лабораториясы. Ар бир айдоочу өзүнүн унаасына сапаттуу бензин куйгусу келет. 92 маркасындагы бензин 92 маркасындагы бензин болушу керек. Бул лаборатория бардык типтеги күйүүчү майларга сыноо жүргүзүлөт. Электр жана радиотехникалык ченөө лабораториясы. Электр энергиясы жана газ биздин күнүмдүк жашообуздун бир бөлүгү. Муздаткычтар, телевизорлор, компьютерлер биздин жашообузду ыңгайлуу кылышат. Газды тамак аш даярдоодо жана үйдү жылытууга пайдаланабыз. Эсептегичтер туура цифраларды көрсөтүп жана чыгашабызды туура эсептөө үчүн зарыл болот. Жылуулук техникалык чоңдуктардын лабораториясы. Кыргыз стандарт медициналык жабдууларды, анын ичинде коронавирус пандемиясынын учурунда орчунду мааниге ээ болгон термометрлерди жана жылуулук ченегичтерди текшерүү менен алектенет. Салмактардын жана таразалардын лабораториясы. Улуттук эталондун негизинде динамометрди, таразаларды текшерүү жана калибровкалоо биздин ишибиздин негизги багыты. Азыркы күндө биз соода сатык, курулуш, транспорт жана жол тармактары менен жигердүү кызматташабыз. Бишкектеги сыноо, сертификациялоо жана метрология борборунда 120 адам эмгектенет. Bizde 4 laboratoriya, 4 tasdiqtоо bölümü akkreditasiyadan ötken. En birinçilerden bolup, Bazı birimliginin reyestrine bizden borbor girgen. Bul degen bizde çıkan produksiyalardı, jana tovarlardı Bazı birimligine girgen mamleketlerge jönötүүгө мүмкүндүк берет. Учурдан пайдаланып, жалпы кызматкерлерди Кыргыз стандарттын 95 жылдык мааракеси менен жалпы коллективди куттуктап кетем. Бардыгына чың ден соолук, иштеринде ийгиликтерди каалайм. Кадрлардын квалификациясын жогорулатуу жана кесиптик кайра даярдоо борбору төмөнкү багыттарда билим берет. Аккредитация, метрология, стандартташтыруу, сертификаттоо, эмгекти коргоо жана техникалык коопсуздук. Кардарларды даярдоого Кыргыз стандарттын экономика жана коммерция министрлигинин Кыргыз аккредитациялоо борборунун алдыңкы адистери тартылат. Эң жаңы эталондук жана көмөкчү жабдуулар. Иштин толук көлөмүн аткаруу үчүн эң жаңы эталондор, чендик жабдуулар коюлуп, зарыл болгон өлчөгүч каражаттар сатылып алынууда. Модернизациядан өткөрүү жана жабдуулар менен камсыздоо Кыргыз Республикасынын Евразиялык экономикалык кеңешке кирүүсүнүн алкагында Россия Федерациясынын техникалык колдоо грантынын эсебинен Дүйнөлүк банктын, Проондун, Юнидонун, ТТБнин кеңештик колдоосу менен жүргүзүлдү. Кыргыз стандарт является национальным. Кыргыз стандарт Кыргыз Республикасынын метрологиясынын жана стандартизациясынын улуттук органы болуп эсептелинет жана эң жогорку тактыктагы улуттук эталондордун сактоочусу. Метрология башкармалыгы Кыргыз стандарттын структуралык бөлүмү жана башкармалыктын негизги максаты бирдиктүүлүктү жана Кыргыз Республикасында ченөөлөрдү көзөмөлдөө. Ошондой эле улуттук эталондук базаны колдоо болуп эсептелинет. Стандартташтыруу системасын метрология жана сертификаттоону өнүктүрүү жана жакшыртуу максатында Кыргыз стандарт эл аралык уюмдар жана комиссиялар менен кызматташып, эл аралык чогулуштарга, конференцияларга, семинарларга катышат. Кыргыз стандарт бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын аймагында стандартташтыруу жана метрологиянын улуттук борбору болуп саналат. Бүгүнкү күнү стандартташтыруу, метрология жана сертификация чөйрөсүндө өз кызматын элге, бизнеске жана рынокко көрсөтүп келе жатат. Бүгүнкү күнү Кыргыз стандарт системасын модернизациялоо, анын ичинде лабораториялардын жабдыктарын жаңылоо боюнча өкмөт тарабынан чоң иштер аткарылууда.
Кыргыз стандарт сыноо базасын өнүктүрүүнү улантып, калибровка жана текшерүү кызматынын аймагын кеңейтип жатат. Күндөн күнгө Кыргыз стандарттын биздин өлкөнүн укуктарын жана кызыкчылыгын коргоодо ролу өсүүдө. Кыргыз стандарт ченөөлөрдө тактык жана сапат.